Амансыңбы, куттуу талаам? Аманчылык келдиңби, Толгонай? Былтыркыдан дагы карый түшүпсүң го. Чачың куудай, колуңда таяк. Өмүр өтүп бара жатпайбы, Жеренем. Арадан дагы бир жыл өттү. Бүгүн менин сыйынуу күнүм. Билем, келээриңди күтүп жаткам, Толгонай. Бул жолу сен баланы да ээрчите келмек эмес белең? Ооба, бирок бул сапарда жалгыз келдим. Демек, сен ага эчтеке айткан эмес экенсиң да, Толгонай? Жок, айта албадым. Айтор, эртеби кечпи, акыры бир күнү ал угат да, Толгонай. Элдин арасында оозу бош бирөө жарым жок дейсиңби? Аның чын, эртеби кечпи, акыры бир күнү билет. Аркы теркине түшүнө тургандай чоңоюп да калды өзү. Бирок мен үчүн ал дагы эле чалагайын бала сыяктанат. Корком, балалык кылып, өткөн кеткенди туура түшүнө албай, ичи сууп калабы деп аярлайм. Анткени мен адам чындыкты бир күнү билиш керек да. Мен билген чындыкты. Сырдашым, касиеттүү жер, сен билген чындыкты, элдин баары билген чындыкты жалгыз ал гана билбейт. Аны укканда эмне дээр экен, кандай ойлорго кабылып, кептин аягына жете алар бекен? Канткенде баланын жүрөгүн үшүтпөй, жаштайынан турмуштан көңүлүн калтырбай, сырымды айтып бере алар экенмин. Эки ооз сөз менен түшүндүрүп берчү иш болсо гана. Кийинки күндөрдө ойлогонум эле ушул. Күнү түнү ойлоном. Төшөктө сыркоолоп жатканымда өлүмдөн анча коркконум жок. Ажал жетсе, кайшы кылбай, шыр эле жүрүп кетмекмин. Бирок көзүм жумулуп кетсе, айтаар керээзимди айтып жетише албай, өзүм менен кошо көр алып кетемби деп аябай жүрөгүм түштү. Ал эси жок неме, аны кайдан билсин? Демейде тентек чабаш неме мектепке да барбай калып, жанымдан чыкпай жүрдү. Эни, кай жериң ооруйт? Суу ичесиңби же дарыдан берейинби? Үстүңдү жылуулап коеюнбу? Деп эле турат. Ушинткенде оозум барбады, кудуретим жетпейт.